Рахмат. Мына, туугандар, Ош базар, Ош базар. Алла ыраазы болсун. Ош мечитинин тушунда кум жардам жыйнап атабыз, туугандар. Четте карап турбаңыздар. Мына, Рыскулова, Бишеналиева, мына ушундай кылып эле машинаңыздар менен берге токтойсуздар, балдар жүктү түшүрүп калат. Алып келе бериңиздер ушул жерге. Мына, Ош базарынын мечиттин тушунда турабыз. Канча кум жардам болсо, алып келе бериңиздер, канча болсо, алып келе бериңиздер, туугандар. Азыр ушул эфирди WhatsAppтан дагы жөнөтөмүн, келиши менен дароо бөлүшүп коюңуздар, элдер да билсин. Мына, Рыскулова, Бишеналиева, Ош базар мечитинин тушунда. Чүй менен да келсеңиздер болот и бул жак менен да келсеңиздер болот. Мына, ушул жерде турабыз. Машина толоюн деп калды. Мынан бунун артынан дагы бир узун чоң фура коебуз, аны да толтурабыз, кудай кааласа.